Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүн дагы жакшы жаңылык. Ош шаарынан Махабат деген эжебиз ушул жакшынакай үйдөн үч бөлмөлүү квартира алды. Ошону сиздерге көргөзүп коелу. Мынтип айлана тегерегин, дворду аябай жакшы кылып жасап атышыптыр. Бысмылла деп алып аткан квартирага кирели. Квартира под самоотделку. Бияк кухня, коридор, детский биягы. Санузел. Спальный. Бери болсо зал. Келгиле, мекендештер, сизди ушул квартиранын ээси менен тааныштыра кетели. Аты Махабат. Махабат Болотова. Махабат эже, бөлүшө кетсеңиз, кандай жол менен алдыңар? Биз бул үйдү Бествей кооперативинен алдык. 2018-жылы октябрь айында киргенмин мен. Ишенип ишенбей ошондо дагы, анан кирип, мына, кудай кааласа, ровно бир жыл турдум очередьте. Бир жыл болумду мына октябрда. Азыр ушул үйдүн эгасы болуп отурам. Болот экен буюрса. Социальный проект деген чын экен, мен ишендим, аябай сүйүнүп жатам. Анан баардык кыргыз эл журтту чакырат элем, 0% менен, бир аз переплатасы менен ушундай үйлөргө эге болушуңарды тилектешмин да. Жакшы, үй жакшы экен. Ура! Включи. Спасибо большое. Урматтуу мекендештер, квартира алам дегендер болсо, ушул роликтин астында контактный номерлер болот, ошолорго звонить этип кайрылсаңыздар болот.